Дай олу иленет. А біз конституция менен мыйзам менен калыбын гана салып койдук. Ошол калыпка толуп, уагыт жетип бышкандан кийин бизде жаңы саясий салт, жаңы лидерлер пайда болот. Адакан Дүйшөнбаев айткан идеалга жакын ситуация өзүнөн өзү пайда болбойт. Эми булар 20 жылдан бери биз түзүлүп калган менталитет, адатыбыздан ушулар кемчиликтер келип отурат. Мен бирок айтып коеюн, 200 жакын айыл өкмөтү шайланды, жаңжал болгон жок. Борбордук шайлоо комиссиясынын өкүлдөрү биз үйрөтөйлүк деп барсак, бизден жакшы билет экен дейт. Шаар 16 жерде шаардын мэри шайланды, 2-3 жерде гана жаңжал болду. Калган жагы шайланды. Сиз айтып атасыз да, күзүндө кайра шайлоо болот деп, жанда кайра ал учурда акимдер кайра эски болуп калып, анан кайра жаңы акимдерди шайлаш керек болуп, анда дагы бир элдин башы маң болуп калбайбы? Жок, акимдердин мөөнөтү депутаттардын шайлоосу менен байланышкан эмес, мэр менен айыл башчылары гана депутаттар жагын келгенде ошолордун составына, саясий составына, саясий багытына, программасына жараша алмашып турат. Сиздики туура бул идеалында. Биз кыргызбыз. Биз өзүбүздүн көз караш менен жашашыбыз керек. Эгерде райондо кайсы бир партия утуп чыккан болсо, ошол партияга карама каршы иштеген партиянын өкүлү, күйөрманы аким болуп турган болсо, эртеси күнү ушул маселе коюлат. Акимге ишеним көрсөтпөй, жаңы акимди шайлоо деген. Ушунчалык башаламандык барабыз. Өттү катуу башаламандык. Кудай сактагандан Кыргызстан, Кыргызстан бойдон турат. Эми азыр эмне кылыш керек? Эл шайлаш керек, депутат шайлаш керек. Биринчи кезекте конституцияны өзгөртүш керек. Бүт бардык башаты булак башынан булганган. Ошол конституцияны өзгөртүш керек. Бүгүн Атамбаев билбейт, ал мамлекеттин башчысы, башчысы эмеспи? Бүгүн Бабаны билбейт, кандай ыйгарым муктары бар. Шуулдаган ат минген бойдон эле чаап баратат. Депутаттар туура маселе коюп атат. Айланайын, сенин ыйгарым укугуңда жок бул нерсе. Сен токто, бираз сабыр кыл. Десе кечинде жанакы кечки сессия дегенибиз бар эле го, өмкө түнкү сессияны өткөрө коет. 6 депутатты дайындай коет. Ар бири шуулдап кабинеттерге кире коет. Анан соодалаша коет. Ушуну менен эле маселе бүтүп атат. Бирок конституцияны кечиресиз, конституциянын автору катары Өмүрбек мырза 20 жыл конституция өзгөрбөйт дебеди беле, анан өзгөрүлүп кетеби кайра? Конституцияны өзгөртүңүз. Бирок ошол сиз өткөргөн конституцияда айыл өкмөтүнүн башчысы менен мэрлер кандай шайланат деп? Ал жергиликтүү 4-чү бөлүгүндө жергиликтүү бийлик өкүлдөрү бар да конституцияда, билесиз да. Шайланат же? Алар шайланат. Ошол жергиликтүү айылдык калат. Айылдык аныңызга рахмат. Вот, айылдык кеңештин депутаттары тарабынан райондун акими сунуштайт. 2-3 кандай айтат эмне болсо, айылдык кеңештин депутаттарынын ишенимине ким ээ болсо, ошолор айыл өкмөтү болуп калыш керек. Райондук кеңеш болобу, райондук кеңештин депутаттыгына. Туура идеалында ошондой. Бирок бүгүнкү күндө андай эмес да. Өтүкчү болсо дагы, же болбосо бир башка болсо дагы, менин партиямдан болсун деген принцип жеп атпайбы? Адакан Кисенбаевич, мындай бүгүнкү да кемчилдик, бүгүнкү өкмөттө кемчилдик бар. Бабанов акимдерге талапкерлерди жөнөтөрдөн мурун ошол 150 кандидатты 50 райкеңештин төрагасын, райондун, областтын прокурор, начальник милицияларын чакырып, республика залга жыйнап, ушундай чоң окуя болгон атат. Жыйын коррупцияга президент каршы күрөш жарыялады. Прокурорлор ушулар чай бере турган болсо, акча бере турган болсо аңдып кармагыла. Мен четин угуп калсам шайлоону токтотуп өзүм чакырып алам деп айтып жөнөтүш керек эле. Прокурорлор, милициялар аларды аңдып кармаганын ордуна күйөрман болуп штаб түзүп атпайбы? Алар штабтын башчысы болуп чай уюштуруп чуркап жүрүшөт да. Эми бирок ошолор өмүккө жашыруун эмес да, туурабы? Мына Сокулук районунда азыр кимдин кайсы тарапта иштеп атканы белгилүү да. Бирок ошону өкмөт да, президенти да, башкасы да чакырып алып башка бир койбойт да. Айланайын, жакшы иштепсин, бирок акырыныраак жасашым керек эле. Кечиресиздер, бирок сиздер учурунда ошол биз демократбыз, баардыгы эл чечиш керек, баардыгы элдин колунда деп келе жатып эле, анан кайра эле эмне үчүн депутаттар шайлашы керек деген нерсеге жетеленип атат. Мен демократия дегенди эсиңизде болсо мен айтам да, эгер башаламандык алып барам десең, бүт баарын чак челекейин чыгарам десең, демократия деген сөздү колдон да. Биз ата бабадан калган салт менен гана барышыбыз керек да. Бирок ата бабадан калган салт мезгилинде аксакалды, айылдын аксакалы, бир эле аксакал болчу, ажырашса да, мушташып кетсе да, үйлөнсө да, ошонун баары бакылдашчу, туурабы өмкө? Ошол киши, ошол институт калбай калды да. Бүгүн кимдин базарда 2 контейнери болсо ошол башкарып атпайбы? Кээ ушунда да, же аксакал деген ыйыктык жок, же бийлик деген ыйыктык жок, же сот деген ыйыктык жок да, баары тебеленип кетти. Сиз ошол жанагыл кызмат адамдарын эл түз шайласа деген жакты кыйытып айтып олтурасыз. Түз шайланганга биз азыр эртебиз. Анткени ал шайланган адамдарды ошол эл өкүлдөрү болгон жергиликтүү кеңештер көзөмөлдөп, керек болгон учурда кызматтан алуу мүмкүндүгүн беришибиз керек.
Мына мага көп айтат, Ош шаарынын мэрин түз шайлаш керек деп. Мен жолугуп келдим, Ош шаарынын депутаттарды түз шайлабыз эрте дейт. Ооба, мэр жөнүндө дагы бир аздан кийин сөз болот деген керек. Түз шайлоо тилекке каршы бизге азырынча эрте. Адан Кинсанбаевич менен бул жерде макулмун. 30-40 депутат сөт эмне дегенде дагы акыл эстүү аларды отургузуп түшүндүрүп айтсаң бир нерсени түшүнөт. Түз шайласаң ким катуу кыйкырса, кандай лозунг болсо, эл ошонун артынан радикалдуу лозунгдардан эрчип кетиши мүмкүн. Сиз айтып атпайсызбы, ошо мыйзам мыкты жазылган, ал биринчи гана сынактан өтүп жатат, көчү бара-бара түзөлөт депчи, бирок көч мындай башка жагда кетип жаткан жокпу? Анткени 20 жылдан бери эле улам муну сынап көрөлү, муну сынап көрөлү деп келе атпайсызбы? Эл даяр болуп калды да 20 жылдан бери. Сиз мындай айтыңыз. 90-жылдан бери айыл башчылары депутаттар тарабынан шайланат. Туурабы да Кинсанбаевич? Жок, бир убак болду, 700-дөн эл шайлап бир жолу биздин мыйзам боюнча 100-дө шайлап көрдүк 3 жылга. 90-жылдан бери эле райондун акимин президент өзү түз койгон эмес, райондук кеңештин макулдугу менен койгон. 90-жылдан бери эле мэрлер альтернативдүк негизде шаардык кеңеш тарабынан шайланат. Бирок ал шайлоо деп аталганы менен жогору жактан кимди сунуштаса ошол өтүп жүргөн. Бүгүн реалдуу конкуренттүү шартта атаандашы бири биринен талаша турган болуп атат. Мынакей. Сен акча алып калдың, элден качып жүрөсүң деп жергиликтүү депутатты кармап алып сөгүп атат. Мурун акчаны 7-этаждан ала турган болсо, биз 7-этаждан аны кууп айылдын деңгээлине, райондун деңгээлине түшүрдүк. Мен бүгүн коррупция жок деп айтам. Бүгүнкү жагдайлар күтүлгөн эле нерселер беле, бүгүнкү жагдайлар. Түштү ошол жергечи. Баары жерде эмес, бирок коррупционерди эл таанып атат. Жакалап кармап сен 15 миңди чөнтөгүнө салып кумпайып олтурасың, элден качып деп сөгүп атат. Ошол ошол жакшы жагын көрсөтөсүз. Ошол күздө депутат болбойт. Коррупцияга каршы эл күрөшүш керек. Биз 2-3 чоң аны менен күрөшө албайбыз. Мына биз элге өткөрүп бердик, жардам бергиле деп суранасыз. Күзүндө тың адамдарды жакшы жагы, жакшы адамдарды тандап алгыла деп атабыз. Эл ким экен, кимдин ким экенин билбейбиз. Жакшы жагы бар. Андан эч талаш жок, жакшы жагы бар. Эгер ошого жалпы коомчулуктун саясий маданияты жетсе да. Бизде айтып атпаймынбы, кээ бир айылдарга барып башың менен жер казып, ошол жерден суу чыгарып берсең дагы сени жактырбайт. Эмне үчүн? Себеп сен башка партиядансың. Сен башка айылдансың, сен башка райондонсуң. Балекеттин баары ушунда да өзүбүздүкүдөн болсун деген нерсе кыргыздын түбүнө тамырын жеп кетет. Кантип ошого жетиш керек? Кантип ошол өнүктү? Ага чейин ушул тартипке алып келиш максатында каккан казыктай тартипти орнотуш керек. Бир киши жоопкерчиликти жеке керт башы менен алышы керек. Андан кийин акырын-акырын жана өмкөм айтып аткан көчтү, көч башы өзү таза болуш керек. Анан президенттик шайлоосу болобу, парламенттик шайлоосу болобу, соттордун деле бууп барып, андай кылып акчасын сала коюп, мына маселесин карабай дей коюп, биздин колубузда туруп атпайбы протоколдор. Демек сиз кайра эле ошол күчтүү, мыкты президент келсин деген айтып атасыз. Күчтүү президенттик бийлик болуш керек. Ошол президенттик аткаруу бийлигин көзөмөлгө алып отурган күчтүү ыйгарымдыктар менен жогорку кеңеш. Жогорку кеңеш дегенде бизди кыргыздардагыдай 120 эмес. Айланайын 4 миллион калкың бар, анын дагы тең жарымысы Казакстан менен Россияда жүрөт. Бизге 60 депутат же бериле дегенде 45 депутат жетиштүү. Бирок Кадахан мырза, биз эки президентти көрдүк да, бирөө ошол сиз айткан күчтүү интеллектуал, бирөө эки президент дегениңизде айзада мындай да, Гитлер дагы канцлер болгон. Туурабы? Андан кийинки канцлер дагы канцлер. Кеп президент деп атала албаганда эмес, кеп кишиде. Мына Ельциндин ушундагы Россияны караңыз. Россия талкаланып жок болгон ошол демократияны алга деп отуруп. Мына Путин келди, Россияны кайра улуу держава кылып карматып койду го. Сиз кайра ишенесизби, ошондой бир күчтүү киши келсе эле баары оң болуп кетет дегенге? Манас төрөлгөн кыргызда уучу кур эмес. Мыкты азаматтар чыгат. Бул соодагер базаркомдордунда жумушу бүтө турган мезгили келет. Биздин келкелибиз кетип калган заманда пейилибизге жараша да. Ооба, бирок сиз айтып жаткан ошол Путинде мисалы дүйнөдө кандай баа берилип жатканын билесиз да? Путинге дүйнөдө кандай баа берилет? Күчтүү кишини эч ким жактырбайт. Себеп Россия күчүнө кирип келатат. Ага кээ бир батыш идеологдоруна жакпайт ал. Аларга талкаланып туруш керек. Сиз макулсузбу Адахан мырза менен? Ар бир тарыхый кырдаалда өлкө өзүнүн тарыхына, тарыхый ситуациясына, геосаясий ситуацияга караша тигил же бул башкаруу ыкмасын тандап алат. Биз эки жолу күчтүү президенттик ыкманы тандап алабыз деп тажрыйбабыз оңунан чыккан жок. Мына Путин менен Медведев бизди сындаган, билесиздер. Кыргызстанга парламентаризм жукпайт. Булар авган болуп бөлүнүп-бөлүнүп чабышат деп. Мына бүгүн өзүлөрү парламентаризм жөнүндө сөз кыла баштады. Өзүлөрү коалициялык өкмөт жөнүндө, саясий модернизация жөнүндө сүйлөп, Медведев Россиянын саясий системасынын күнү бүттү деп жарыялады. Бүгүн алар жергиликтүү бийликтерди шайлоо, оппозицияны колдоо, коалициялык өкмөт түзүү боюнча сөздү Путин да Медведев дагы
Айдан ачык айта баштады. Анткени заман мамлекет бутуна туруп калды да. Анткени алдагы бар, бирок заман өзгөрдү. Көрдүңүз бү? Заман да өзгөрдү. Араб өлкөлөрүндө, жакынкы чыгыш өлкөлөрүндө эмне болуп атат? Анын таасири